Так, саламатсыңар балдар. Саламатсыңар балдар. Кыргыз тили 2 класс. Мугалим Сапаркулова Чынара Жакыпбековна. Бүгүнкү сабагыбызды жагымдуу маанай, бирибизге жагымдуу маанай тартуулоо менен баштайбыз балдар. Маанайыңар кандай бүгүнкү сабакка? Маанайыңар жакшы болсо, анда эмесе сабакты баштайбыз да сабактын темасы менен таанышабыз. Бүгүнкү сабактын темасы заттын сын-сыпатын билдирген сөздөр. Сабактын максаты балдар. Биринчи зат атоошту сүйлөмдүн ичинен таба алабыз. Заттын сын-сыпатын билдирген сөздөрдү сүрөт аркылуу айырмай алабыз. Заттын сын-сыпатын билдирген сөздөрдү катыштырып сүйлөм түзө алабыз. Максаты менен тааныштык. Көбүнчө биз зат атооч менен сын атоочко кайрылат экенбиз. Заттын сын-сыпатын билдирген сөздөргө заттын өңү түсүн, даамын, формасын, көлөмүн билдирген сөздөр кирет. Аларга кандай, кайсы деген суроолор берилет. Эми жакшылап бүгүнкү теманын аныктап алсак, тактап заттын сын-сыпатын билдирген сөздөргө дейт. Зат дегенде сүйлөмдүн ичинен зат атоошту табыш үчүн биз кандай суроо беребиз балдар? Затты табыш үчүн ким эмне, кимдер эмнелер деген суроо беребиз дагы. Ал эми ошо заттын өңү түсүн, даамын, формасын, көлөмүн билдирген сөз булар кандай сөздөр болот экен? Сын-сыпатты билдирген сөздөр ким болот да? Алар кандай, кайсы деген суроолор аркылуу табабыз балдар. Ушуну бүгүнкү тема силерге жакшы эле түшүнүктүү болуш керек. Эгерде биз зат атоошту, сын атоошту билсек, анда оңой эле бүгүнкү темага бат эле түшүнөбүз деген ойдомун балдар. Сүйлөмгө көңүл бурабыз. Сүрөттөрдөн биз эмнени көрүп турабыз? Сүрөттөрдөн биз көрүп жатабыз, балдар. Гүлдөр, жазында аябагандай жоогазын гүлдөрү жердин бетин сонун кылып көрктөндүрөт. Кандай деген суроо бердик. Кандай? Көк, сары, кызыл гүлдөр бакчанын көркүн ачат. Көк, сары, кызыл. Эмне? Зат атооч. Эгерде бир гүл болсо эмне деген суроону беребиз. Ал эми бир нече гүл болсо эмнелер деген суроону беребиз дагы. Эмнелер? Гүлдөр бул зат атооч болду балдар. Ал эми зат атооштун бул жерде эмнесин көрсөтүп атат бизге? Түсүн көрсөтүп атат. Зат атооштун түсүн көрсөтүп жатат дагы. Түсү кандай экен? Көк экен, сары экен, кызыл экен. Гүлдөр бул зат атооч. Ошондо заттын сын-сыпатын, өңү түсүн, даамын көрсөткөн сөздөр. Мынакей бул жерде сүрөт аркылуу силерге берилди балдар. Ошондо биз эң биринчи заттын сын-сыпатын табыш үчүн биринчи биз зат атоошту табат экенбиз балдар. Бул жерде зат атооштор кимдер, эмнелер болду? Гүлдөр болду. Эмнелер? Гүлдөр. Анан эми ошо гүлдөрдүн зат атооч гүлдөрдүн өңү түсү, даамы, формасы кандай экендигин биз эмнелер аркылуу бердик? Сын атооштун кандай деген суроосун берүү аркылуу көк, сары, кызыл деген сөздөр аркылуу биле алдык балдар. Түшүнүктүү болдубу? Андан кийинки сүйлөм. Силерде сүйлөм түзүүнүн кереги деле жок. Үйдөн ушул сүрөттөргө таянуу менен дагы өз алдыңарча сүйлөм түзсөңөр болот. Карагыла бул жерде. Ким? Кыз. Эмнелер? Гүлдөр. Эмне? Көпөлөк. Ушул бир нече, бул жерден 1, 2, 3, 4 нерсеге биз эмне кылсак болот экен? Сүйлөм түзө алсак болот экен. Көп гүлдөр адамдын көз жоосун алат. Карагыла. Зат атооч табабыз. Биринчи сүйлөмдөн балдар. Зат атооч. Ким? Кыз. Кандай гүлдөр? Көп гүлдөр. Мынакей кандай? Көп гүлдөр. Гүлдөр кандай? Кызыл, сары, жашыл, ак.
Бул жерден да өзүнчө сүйлөм түзө алсак болот экен балдар. Эми ким мисалы бул жерде Айжан болсо, Айжан кандай кыз? Айжан татынакай, сулуу кыз. Айжандын чачы кандай? Айжандын чачы кыска. Айжандын бою кандай? Бою узун. Ушинтип туруп эле ушундай кылып зататоштон бир нече заттын сын сыпатын көрсөткөн сүйлөмдөрдү түзө алсак болот экен балдар. Анан кийин бул жерден дагы биз кайсыга көңүл бурсак, көпөлөк. Карагыла. Эмне? Көпөлөк. Бул да зататоч. Көпөлөк келип гүлгө конду десек, эмне? Көпөлөк. Кандай көпөлөк? Карагыла, гүлгө окшош ак, сары, көк. Гүлгө окшош көпөлөк гүлгө келип конду десек дагы биз бул сүрөттөн эле канча сүйлөм түзө алдык? Заттын сын сыпаты катышкан сөздөрдү катыштырып биз бир сүйлөм, эки сүйлөм, үч сүйлөм түзө алдык. Эми кыздын колундагы эмне экен? Кыздын колундагы бул гүлгө суу куйчу лейка, Эми ошондо эле түз. Бул эмне? Бул лейка. Бул кандай? Кичинекей. Өңү кандай? Кызыл, сары деп, мынакей биз дагы бул жерден 4 сүйлөм түздүк. Ошондо биз эмне экен? Зататоч менен сын аточко суроо бергенди билсек, сүйлөмдүн ичинен таба алсак, анда биз бат эле эмне кылат экенбиз? Сүйлөм түзө алат экенбиз балдар. Андан ары карагыла. Биз эмне тоголок болгон эмнени көрүп турабыз? Тоголок болгон топту көрүп жатабыз балдар. Топтун түсү кандай экен? Топтун түсү ары кандай? Эми сүйлөмгө бурабыз. Атам мага чоң топ, иниме кичинекей топ алып берди. Кандай чоң, кандай кичинекей. Булар кандай чоң, кандай кичинекей. Бир эле кандай деген сын атоштун суроосу менен чоң, кичине деген заттын көлөмүн билдирген сөздөрдү таба алдык балдар. Силер дагы ушундай сүйлөм түзүп атканда көлөмүн да билдирген сүйлөмдөрдү түзсөңөр болот. Топ кандай экен? Топ чоң экен. Кандай түстө экен? Кызыл, көк, ак түстө экен. Кичинекей. Топ кандай экен? Кичинекей. Ал кандай түстө экен? Көк, ак, сары түстө деп айта алсак болот экен. Андан ары бул жемиштерге кирет. Карагыла, өзүнө эле аябаганда кандай? Мен ооруганда кычкыл лимон менен чай ичем. Эмне? Лимон. Лимон кандай? Кычкыл. Жалбырагы кандай? Жашыл. Лимондун түсү кандай? Сары. Мен лимондун түсү сары десеңер да сүйлөм түзсөңөр болот. Мен ооруганда кычкыл лимон менен чай ичем. Кандай лимон менен? Кычкыл лимон менен. Мен дүкөндөн көп жашыл, сары, жашыл жалбырактуу лимондорду сатып алдым десеңер дагы эмнекен? Сүйлөм түзүлөт экен. Биз заттын сын сыпатын көрсөткөн сүйлөмдөрдү түзүп жатабыз, балдар. Ошондо биздин сүйлөмдө сөз түрдө зататоч, анан сын аточ сөздөр болуш керек экен. Андан ары кандай? Кандай? Чоң, кичине. Суу ден соолукка пайдалуу. Суунун түсү кандай? Суунун түсүн айта алабызбы, балдар? Тунук дейбиз, кандай? Сары, кызыл, жашыл дейбиз, тунук дейбиз. Суу ден соолукка эмне үчүн пайдалуу, балдар? Сууну канча көп ичсек, биз ошончолук ден соолукта болобуз. Кандай? Пайдалуу. Суу кандай экен? Пайдалуу экен, балдар, мынакей. Бул дагы иштеп алдык. Эми бул жерден боштуктарды керектүү сөздөр менен толтурушубуз керек, балдар. Бай баласы экөө тең аткыча чүкөдөн көздөрүн албай карап отурушат. Тиги чүкө аларды мындан дагы деген ишеничте болушат. Сыйкырдуу ач көз байытат.
Силерге кичине убакыт берейин. Бул жердеги бунун алдында сөздөр турбайбы балдар? Сыйкырдуу, ач көз байытат деген сөздөрдү биз эмне кылат экенбиз? Туура коюп чыгышыбыз керек экен. Сыйкырдуу бай баласы экөө тең аткыча ач көз чүкөдөн көздөрүн албай карап отурушат. Тиги чүкө алардан дагы байытат деген ишеничте болушот. Туурабы? Иштептериңерге койгонго аракет жасагыла. Иштептериңерге жазып сөздөрдү туура койгула дагы. Анан кийин азыр мен туура вариантын чыгарамын балдар силерге. Ошону текшергиле. Анан сөзсүз түрдө кандай деген суроону бергенге аракет жасагыла балдар. Карагыла, окуйбуз. Ач көз бай баласы экөө тең аткыча, таң аткыча сыйкырдуу чүкөдөн көздөрүн албай карап отурушат. Тиги чүкө аларды мындан дагы байытат деген ишеничте болушат. Кандай ач көз, кандай сыйкырдуу, булар эмне экен? Заттын сын сыпатын билдирген сөздөр болуп жатат. Туура түздүңөрбү балдар? Туура түзсөңөр сүйлөмдү, сөздөрдү туура койсоңор, анда силердин сүйлөмүңөр туура түзүлдү. Азаматсыңар балдар. Макалдардын маанисин түшүндүргүлө дейт. Байлык мурат эмес, кедейлик уят эмес. Баймын деп мактанба, кедеймин деп арданба. Байлыктын атасы эмгек, энеси жер дейт. Карагыла. Байлык мурат эмес дейт. Кедейлик уят эмес. Түшүндүңөр болсо, түшүнгөнүңөр болсо, азаматсыңар. Байлык, адам бай болуп эле өзүн эмне кылбаш керек экен? Өтө мактанып кетпеш керек экен, эч кимди теңине албай койбош керек экен. Кедеймин деп дагы уялбаш керек экен. Баймын деп мактанба, кедеймин деп арданба дейт. Бу дагы экөөнүн мааниси бирдей, эч убакта сен баймын деп башка бирөөнү басынта бербешиң керек экен. Байлыктын атасы эмгек, энеси жер дейт. Эгерде сен бай болуп жашагың келсе, анда сен эмне кылышың керек экен? Сөзсүз түрдө эмгектенишиң керек экен. Эмгектениш үчүн бизде билесиңер, жер деген көп. Жерден биз эмне кылсак болот экен? Көп деген байлыктарды ала алсак болот экен балдар. Алма кандай болот? Алма кызыл, тоголок, таттуу болот. Бүгүн аба ырайы кандай? Бүгүн аба ырайы суук. Айпери кандай кыз? Айпери боорукер, сулуу кыз. Бул жерде диалог кетти балдар. Силер өз ара сүйлөшкөндө көбүнчө биз диалог менен сүйлөшөбүз. Буну сөзсүз түрдө билишиңер керек. Мисалы, бул жерде алма кандай болот деп, мисалы, аркен сурап калышы мүмкүн. Эки адамдын сүйлөшүүсү бул диалог болуп эсептелинет. Алма кызыл, тоголок, таттуу болот. Экинчи адам жооп берип жатат. Эми азыр дагы бир жолу жакшылап окугула дагы балдар. Анан бул жерден сын атооч сөздөрдү, зат атооч жана сын атооч сөздөрдү таап көргүлөчү. Заттын сын сыпатын билдирген сөздөр барбы бул жерде же жокпу балдар? Алма кандай болот? Эмне алма, Алма кызыл, тоголок, таттуу болот. Кандай болот деген сөз бул жерге келип түштү. Алма кандай? Алма эмне? Алма кандай? Кызыл, алма кандай? Тоголок, алма кандай? Таттуу. Бүгүн аба ырайы кандай? Бүгүн аба ырайы суук. Аба ырайы кандай? Суук. Айпери кандай кыз? Айпери ким? Айпери зат атооч. Кандай? Боорукер. Кандай? Сылык. Кандай? Сулуу деген. Силер дагы ушундай диалогдорду бири-бириңер менен сүйлөшүп түзсөңөр болот балдар. Сөзсүз түрдө бул силерге жардам берет. Эми сыйкырдуу чүкө жөнүндө окуйбуз балдар. Сыйкырдуу чүкө деген сүрөттү карап атасыңарбы? Ушул сүрөттөрдү эле пайдаланып биз эмне кылсак болот экен? Сүйлөм түзө алсак болот экен балдар. Анда эмесе көңүл бурабыз. Сыйкырдуу чүкө. Бир курдай кедейдин баласы байдын баласы менен чүкө ойноп, чүкөсүнүн баарын уттуруп ийиптир. Байкуш баланын бир эле чүкөсү калыптыр. Ал чүкөсүн кармап алып, ыйлап үйүр көп малым болсочу деп кыялданып жатып уктап калат. Бала кечке жуул койгонсо, тегерегинде койлор жайылып жүрөт.
Ал кубанычы коюна батпай, аларды үйүнө айдап келет. Бул укмушту ал ата-энесине жана өзүнүн дос байдын баласына да айтып берет. Муну уккан бай иштин жайын түшүнөт да баласына: барып, чүкөлөрүңдү тиги томаяктын чүкөсүнө алмашып кел. Кааласа койдон да бергин, дейт. Эртеси байдын баласы чүкөлөрүн досунун сыйкырдуу чүкөсүнө айырып баштап, үстүнө дагы 100 кой берет. Кедейдин баласы үй бүлөсүнө байлыктап, өзү көп чүкөлү болгону кубанып жатып калат. Ач көз бай баласы экөө таң аткыча сыйкырдуу чүкөдөн көздөрүн албай карап отурушат. Тиги чүкө аларды мындан да байытат деген ишеничте болушат. Таң атагана көздөрү илинип кетет. Алар койчунун кыйкырыгынан ойгонуп кетишет. Балекет басыптыр, эмнеден экенин билбейм. Түндө малдын баары кырылып калыптыр. Бири да калбаптыр. Жаны кашайган бай чүкөнү отко салып ийет. От ошол замат жалындап күйүп, жалынын ичинен келишкен бугу чыгат. Ал ач көз байды бир карап алып токой отугуздөй жок болуптур. Сыйкырдуу чүкө түшүнүктүү болду болуш керек, балдар. Эми окуя кайсыл жерде болуптур? Окуя бул жайлоодо болуп атат. Бул бирөөсү байдын баласы, бирөөсү кедейдин баласы, каармандар. Окуя болгон жерде эмне болду? Байдын баласы менен кедейдин баласы чүкө ойношту дагы, байдын баласы болгон кедейдин чүкөсүнүн баардыгын эмне кылып кетти? Алып кетип калды. Ошондо байкуш кедейдин баласы эмне кылат? Тилек тилейт. Менин 100 чүкөм болсо гана деп тилек тилегенде, тилек тилеп уктап калса, ал ойгонсо эмне болот экен? 100 чүкө, 100 кой пайда болгон экен. Эми суроолорго өтөбүз. Балдар, эмне ойношту? Ким утуп, ким утулду, балдар? Бай менен кедейдин баласы чүкө ойношту, балдар. Кедейдин баласы утулуп калды. Кедейдин баласы эмнени тиледи? Кедейдин баласы ыйлап жатып 100 чүкөнү тиледи. Ал эмне себептен аткарылды деп ойлойсуң? Буну өзүңөргө беремин, балдар. Ойлонгула, эмне себептен экен? Анан жооп берүүгө аракет жаса. Байдын баласы эми үчүн бир чүкө үчүн 100 кой берди. Ал андан нары дагы көбүрөөк байыйын деди. Ал эмне тилек кылды? Анын тилеги эмне үчүн аткарылган жок деп ойлойсуңар. Анткени ал тилек кылган жок. Ал ошо баланын чүкөсүн алып кетти дагы, ошол чүкөдөн мен байып кетем деди, балдар. Сен байдын баласынын ордунда болсоң эмне кылат элең? Эмне үчүн чүкө сыйкырдуу экен? Кана сыйкырга ишенебизби, балдар? Сыйкырга бул жомок, бирок сыйкырга ишениш үчүн биз сөзсүз түрдө өзүбүз эмгектенишибиз керек. Ошондо гана биз эмне кылат экенбиз? Өз ой максаттарыбызга жетет экенбиз, балдар. Түшүнүктүү болдубу? Түшүнүксүз болгон суроолор болсо, балдар, сурооңо аракет жаса. Бул жерде кедейдин баласы эмнени тиледи? Ал эмне себептен аткарыл деп ойлойсуң? Ошого өзүңөр дагы өз алдыңарча эмнетип көргүлөчү. Ар бирибиз жакшы тилек тилесек, дайыма ошол тилек аткарылышы дагы мүмкүн деген ойду айтып атат. Ошон үчүн баарыбыз бай болобузбу, кедей болобузбу, жакшы колубузда акчабыз барбы, жокпу, сөзсүз түрдө жакшы тилектерди тилеп жүрүшүбүз керек экен. Эми сен байдын баласынын ордунда болсоң эмне кылат элеңер? Кана балдар, ойлонуп көргүлөчү. Байдын баласынын ордунда болсоңор эмне кылат экенсиңер? Ошого дагы үйдөн ойлонуп келгенге мен силерге убакыт беремин, балдар. Эми анда эмесе, балдар, үйгө тапшырма алабыз. Заттын сын сыпатын билдирген сөздөрдү качтырып сүйлөм түзөбүз. Биз бир нече мисалдарды келтирдик, балдар. Заттын сын сыпатын билдирген сөздөрдү качтырып сүйлөм түзгүлө дейт. Заттын сын сыпатын билдирген сөздөрдү түзүш үчүн биз сөзсүз түрдө ким эмне, кимдер эмнелер деген зат атооч болуш керек. Анан сын сыпатты сын атооч сөздөр болуш керек. Кандай деген суроого жооп берген сын атооч сөздөр болуш керек. Ошондо гана биздин эмнебиз, үй тапшырмабыз туура аткарылат экен. Анан бул жерде сыйкырдуу чүкөнүн ичинен дагы силер эмне кылсаңар болот экен, балдар? Өз алдыңарча ошол тексттен зат атооч
заттын сын сыпатын билдирген сөздөрдү дагы сүйлөм бар болсо ошону таап иштептериңерди жазып койсоңор да болот. Ушуну менен саламатта калгыла балдар. Көрүшкөнчө сак саламатта болгула.